Достор, ассалому алейкум! Бүгүн өзүмдүн айылыман чыгарылыш болот. Мына ушул ат, достор, бул Күлүк, негизи Күлүк чуркап келген ат. Бул жакта Кубат аке, аттын ээси. Азыр ушул маалыматын алабыз. Негизи жашы канча, линиясы кандай, кандай ийгиликтерди жараткан, баасы боюнча сөз болот. Каналдан алыстабай, башында бирден лайкты баса кетебиз. Кубат ака, ассалому алейкум! Алейкум салам. Кандайсыз, тынчсызбы, ака? Бул каяктан келип атат элеңиз өзү, ошондон айтыңчы. Такалатып келе атат эле. Такалатып келе атасыз. Айылда такачы жок, билесиң. Базарга барып такалатып келдим. Бул эмне себеп болуп атат, бул сатууга коеюн дейсиз? Сатууга мына эртең Россияга кетет. Караган, минген адам жок. Караган адам жок. Өзүм мине албайм, кууч. Түшүп калам. Ошого сатыш керек. Анда десе маалыматын баштадык. А бул кайсыл жактан келди эле сизге? Мен Таластан алып келгем өзүм. Таластан. Күлүктүн каны. Күлүктүн каны. Атасы англичан. Таза канды деп. Таза кан. Энеси данчак. Данчак. Дербиш деген аттын баласы. Дербиштин, а? Таласта мына аксылыктар деле тааныйт Дербиш. Ол жактарга келип. Күлүккө Негизи- чуркаган, беш бешке чуркаган. Өтө жетилиптир, а, быйыл, а? Быйыл жакшы. Азыр жашы кандай болуп калды? Жашы кышты. 3 жаш. 3 жаш. Эми сүрдү, тишин эми сүрдү. Бою 1,60 жогорудай, а? 1,60 жогору, кудай кааласа. Жакшы. Дербиштин баласы экен, достор. Дербиш ал кандай ат болгон? Күлүк ат болгонбу? Күлүк дагы, беш бешке дагы чуркаган. Көкбөргө дагы, күлүккө дагы тең. Азыр атасы Токтогулда. Токтогул. Ушундай турчу иним, бир башынан баштап буттарына чейин тартып көргөзөйүн. Дербиштин баласы. 3 жаш. Моюну дагы. Энеси данчак болгондуктан данчакка эле окшош экен бул, а? Моюну, көкүрөктөшү, мына буту, колу жаңы така кактырып келатыптыр. Азыр бир жерин сыйрыптыр. Бул жагында эмне болгон? Шрамы бар экен, а? 1,5 жыл ачты ага. Бир жерге ийип алганбы? Оорубайт. Сетка петка. Жок, казык тийген. Казык тийген. Казык тийген. Уколдон тазаланган. Айландырып койчу ордуна. Кыскасы, аттын тарбиясы өтө жакшы экен. Бул Күлүккө кайсыл жерлерге чейин барып чаптырып келдиңиз, Кубат ака? Күлүк өзүбүздө чабылып атты мерлерде, майда немеге. Аларда бирге чыккан жок, ана эки үч болуп атты. Анан Эки, кийин үч. Баткенде чоң байгеге барган. Ал жакта кандай болду? Чоң байгеде баткендиктер тик токтордо эле жүргөн. А видеосун да берем го, жүктөйсүң неме. Бешинчи болуп келген. Үстүндө эгеси түшүп калып, кунанбочу былтыр чоң аттар менен чабат. Кунанын да тең, а? Кунаны былтыр кунанын да чоң аттарга кошуп чапканда бешинчи келген баткендер. Жакшы. Мына. Өзүбүздүн өрөөндө эки, үчтү бербейт. Бул эми жашына жеттир да, буюрса. Быйыл куугазык болду да. Азыр курукта куугазык болду. Ооба. Бир жума болду чыкканына. Бирок мындай жеңил. Буттары баары жакшы экен. Мына Нокендин Рахманжан айылында турат. Бул аламанга деле чуркагыдай го. Көшү деле жакшы экен. Чуркайт, аламанга дагы. Атты өтө катты урат. Жалгыз атты да катты урат да. Келеси дагы зор. Чындыгында жакшы. Жаш да азыр. 3 жаш. Баалап кетебиз, лайктан басабыз, комментарийни жазып, ой пикирибизди калтырабыз. Кубат ака, бул баасыны канча дейбиз муну? Баасын 400 000. Кеми бар. Кем бар. 400 000 кеми бар. Экрандагы номерге чаласыздар, дагы да маалыматыны сурай бересиздер. Ар кандай суроого жооп буюрса Кубат акебиз берет. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракатух. Айдайсызбы? Жерде кыска кыска коёсуз. Ай. Ошол жактан бир кой берип койчу анда. Кыска эле коёсуз, зато. Учам дейт. Болду, болду, болду. Ай, машалла. Ат деген ушундай эле болот. Кызыккандар, көрүңүздөр. Молодец. Мына Баткенден келген ат, Баткенден келген. Төрт кимде? Баткенден. Үсөн аке да, Үсөн аке да. Онун да эгеси жок. Эгеси. Айда, кач. Эгеси жок ат келди. Эгеси жок. Берекет калды, молодецтер. Молодец. Молодец. Атты карма, атты.